Кайрат Пиринбердиевке кылмыш иши козголду. Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти ырчы Кайрат Пиринбердиевке расалык, этникалык, улуттук, диний кастыкты козутуу беренеси менен кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Маалыматта Пиринбердиев Айранын YouTube каналында улуттар аралык кастыкты козутууга багытталган билдирүүлөрдү жасагандыгы, ага өлкөдөн чыгууга тыюу салынгандыгы айтылат. Казакстандык Айран аттуу канал 9 январда кыргыздар казактардан эмнеси менен айырмаланат, Кыргызстандын демократиясына ким жолтоо болду аттуу берүү чыгарган. Анда Кыргызстандын экономикасы, сөз эркиндиги, президент Садыр Жапаровдун башкаруусу, казактардын кыргыздар менен тарыхый байланышы тууралуу сөз болгон. Казак журналисттери бул темада бир нече адамдан маек алышкан. Ал эми ырчы Кайрат Пиринбердиев тарыхта казактын акыркы ханы катары белгилүү Кененсары Касымовдун өлүмү боюнча суроого жооп берип, өз атынан казак элинен кечирим сураган. Ырчынын пикири эл арасында кызуу талкууга алынып, көпчүлүк ырчыны сындап чыккан. Андан кийин Пиринбердиев элге кайрылуу жасап, казак журналисттерге 1 саат интервью бергенин, бирок аны кесип салганын айткан.